Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештерим! Мен Чыңгыз Капаров, Жаштар партиясынын төрагасы. Бүгүнкү чыкканымдын себеби, азыр өзүңүздөр көрүп жатасыздар, урматтуу достор, урматтуу мекендештерим, касиеттүү кыргыз элим, сыналгы үн алгыдан, соц тармактардан көрүп жатасыздар, биригүү болуп жатат. Эми биригүү болгондо кандай адамдар биригип жатат, маселе ошондо. Мына, Биримдик партиясы деп элдин баары айтылып жүрөт, соц тармактарда да өздөрүнөн өздөрү тиги эксперт болуп, биз монча пайыз алдык, 60-70 деп айтып, алар эч ким эксперт, то есть эч ким кылган жок, өздөрү эле кылып атат. Ишенбесе, соц тармактарга чыгарсын, эч ким колдобойт аларды. Бул жерде эми айтылып жүргөндөй, Асылбек Шарипович, президенттин бир тууган иниси, ичинде деп атышат. Азыр эми анда көрө жатарбыз. Өткөндө Асылбек Шарипович интервью берди, мен жетектеп барбайм деп. Эмне айырмасы бар? Ал киши ортосунда жүрөбү партиянын же башындабы, аягындабы, кыскасы, келсеңиз, бийлик күч колдонуп өткөрөт. Бул бир. Аженге Иса Өмүркулов Шейшенкулович, анан жүрөт Төрөбай Зулпукаров, анан партиянын лидери бул Марат Аманкулов, мурун СДПК партиясынын шаардык кеңешинин төрагасы болгон. Бул партия Карганбек Самаковдуку болчу. Аны кандай жол менен алды, билбейм, түрмөдөн чыгарабыз же актап беребиз деп алдыбы, аны биз билбейбиз. Кыскасы, бул ички мигранттар да. Ички мигрант дегеним кандай? Сырткы мигранттар карапайым эл, байкуш балдары, кыздары Россияда, Түркияда, Казакстанда, Европа мамлекеттеринде Кыргызстанды багып атат. 2,5 миллиард жылына казынага түшүп турчу. Ата энесине канча акча салчу, биздин казынага канча деген акча түшчү. Эми ошонун 1 миллиарды келбейт. А биздин ички мигранттар болсо, кечирип коюңуздар, эми булар саясий сойкулар деп гана айтышыбыз керек. Ушул акыбалга 30 жылдан бери ким алып келди? Казакстандын малын багып, талаасын айдап, орустардын көчөсүн шыпырып, түрктөрдүн абышка кемпирин багып, аксакалдарын балдарын багып, эптеп жан багып, ошол жакта жүрөт. Кыскасы, элибизди тентитип ийген. А ички мигранттар булар жанагы көчөдө жүргөн кээ бир кыздарыбыздай болуп саясий сойку, алар да жакшы, булар андан өтүп кетишти. Мекеним Кыргызстан деген партияга биригип атышат. Ал Райым Матраимовдуку деп атышат, эми анда көрөбүз. Анан Кыргызстан деген партияга, бул Шаршенбек Абдыкеримовдуку. Азыр булар жеткен сойкулар экен. Маселен, эми өзүңүздөр билесиздер, мыйзамда бир мандаттууда дагы же башкада дагы 5 жылга шайланчу. Азыр булар ай сайын, 3 ай сайын, даже кээде чересинен алмашып атышат. Ушундай да болмок беле? Бул эмне деген акмакчылык? Кыскасы, ал жеринде шерине кылып алышты да, баягы черный касса ойногондой эле кылып алышты. Ал эл менен эсептешпей калды булар. Бүгүн чыкты, фракциянын лидери Канат Исаев болду деп. Туура, фракция башка, партия башка. Партиянын лидери Шаршенбек Абдыкеримов жана аюуну арак заводунун директору жана башка бизнеси бар да, президенти. Мына ошол кишиники. Элдин баарына арак берип байыган адам да. Кээ бир үй бүлөлөр бузулду арактын айынан. Өзү ат башыдан түбү. Ал мыйзам жазганды деле билбейт болуш керек. Мына ошондой кутурган көпөстөр, кыскасы, саясий сойкулар келди. Биримдикте ошо Алы Карашев бар дейт. Эми бул киши Алы Карашев Чолпон Байекованын күйөө баласы болуш керек же жакыны да, кыскасы. Анан бул киши бизде мындай да, илгерки колхоздун директору болгон же болбосо райондун раиси болгондун балдары эле, ошолордун небере чөбөрөлөрү мамлекеттин байлыгын менчиктештирип алган эле балдар, кыздары, талкалап тоногондордун эле балдары, кыздары же өздөрү келатат. Жана жер саткан же болбосо завод, фабрикаларды жокко чыгаргандар. Маселен, ошо Алы Карашевдин атасы райондун раиси болуптур, Өзгөндүн, Кара Кулжанын. Кантип Алы Карашев ушундай кызматтарга жетти дейсиз? Ал киши Бакиевдин убагында вице болгон, жанагы 2005, то есть 2010-жылдары вице болуп турган. Атамбаевдин убагында да вице болуп келди, 2015 депутат болду. Эми булар уялбай калышты да. Эми дагы списогунда кимдер бар экенин тактап билебиз биримдик боюнча. Булар азыр жаштардын атын сатып, саясат менен күрөшпөгөн улуу адамдын, орто муундун же болбосо айымдардын атын сатып, мына жаңы адам алып келип атабыз деп, баягы ичип жеген байлардын, мамлекетти талкалап тоногон адамдардын балдарын алып келатышат. И саясат менен эч түшүнүгү жок, темир тесек саткан же болбосо ошол өздөрү чоңдор ойношторун алып келип атат. Конгантиевди бошотподубу Молдомусамов Конгантиевди? Анын агасы генпрокурор болгон, өзү министр болгон. Аны эмне үчүн бошотту? Ошол бир партияга кошулуп, депутат болоюн деп. Конгантиевдин баласы шаардык кеңеште депутат. Шаардык кеңештерде ким? Баягы эле байлардын балдары. Жана Алмаз Акматовдун баласы да депутат болуш керек. Жетишет го бул. Бул эмне деген акмакчылык? Же болбосо жанакындай тамадаларды алып келген атат, тойлордо алып барып жүргөн ырчыларды. Эми ар ким өзүнүн кесиби менен кетиш керек. Ырчы ырчы бойдон, бийчи бийчи бойдон кетиш керек. Биримдик партиясы дагы, кыскасы, саясий сойкулар. Андан сырткары, Мекеним Кыргызстанда Мирлан Бакиров жетекчи болду дейт. Бул жигит дагы депутат болуп келатат, бирок эчтеке чечкен жок. Маселен, Ак жолдо депутат болду деп жүрөт. Андан сырткары 2010 Республика партиясына депутат болгон бул жигит, азыр вице спикер. 2015 Өнүгүүдө болгон, азыр төрага болду дейт. Каныбек Иманалиев Акаевдин писары болчу, Майрам экөөнүн артынан чуркап жүргөн, аялынын экөөнүн артынан. 2010 Ар намыстан депутат болду, 2015 Ата Мекенден депутат болду. Булар күн тийген жердин күкүгү, элдин жашоосун кызыктырбайт, оңдобойт. Кыскасы, депутаттык постко барыш керек, анан тамадаларды чогултуп алыш керек. Эми бул парламент силерге оюнчукпу эмне? Ал жерде мыйзам чыгаруучу орган, эл өкүлүсүңөр. Мен жана Эрнис Бөрүбаевка да кайрылат элем: кечиресиз, билимиңиз бар болсо, ат салышыңыз. Өткөндө айтыптырсыз, мен да депутаттыкка барам деп. Туура, сиздин жардам бергениңиз жакшы элге. Баягы чет мамлекетте мигрант салган адамдардын акчаларын алып барып жардам бердиңиз, өзүңүздүн чөнтөгүңүздөн жардам бердиңиз, Алла ыраазы болсун. Колунда жокторго жеткизип бердиңиз, жардам бердиңиз. Бирок депутаттык пост бул оюнчук эмес. Ал жерге мыйзам чыгарат, өкмөттүн курамын түзөт, түзүмүн аныктайт, контролдойт, денонсациялайт, ратификациялайт. Эми ошонун баарын билиш керек да, туурабы? Анан жөн эле баягы тойдо жүргөн эле сүйлөп койсом болду деген бул туура эмес. Мен сизди сыйлайм актер катары, тамада катары, бирок парламент оюнчук эмес. Самара Каримова барат дейт, бул дагы уят. Анжелика барат дейт, бул дагы. Эми билбейм, эми силер кандай кылып атасыңар? Азыркы чоңдордун баары ойношторун улак тартканды чала спортсмен. Эми мен спортсмен баарын сыйлайм, бирок жана чала бандиттерин алып баратат. Эми бул туура эмес. Мына ушундай да. Мекеним Кыргызстандын ичинде да көптөгөн ызы чуу бар. Кыргызстан партиясы боюнча Абдыкерим Шакин, Канат Исаев. Эми булар Атамбаевдин «Ой, сиздин сөзүңүздү угабыз, куп болот» деп жүрүп, аны сатышып, эми бул бийликке жакындап атат да, Шакиндин акчасы менен келебиз деп. Фракциянын лидери Канат Исаев, партияныкы Шакин, Шаршенбек Абдыкеримов. Булар иши бүткөн, кудайдан жөө качкан немелер, жана Мекеним Кыргызстан жана Биримдик сыяктуу эле. Кыскасы, элдин атын сатып келатат саясий сойкулар да. Ата Мекенди жасалма оппозиция кылган атасыңар, бул туура эмес. Ата Мекенге СДПКдан алты депутат кошулду. Эми буларды саясий сойку дегенде эмне дейсиң буларды дагы? Ак Шумкар партиясынын төрагасы Темир Агенбаевич Сариев кирди. Ал киши 2002-жылы 10-майда Үзөңгү куушка добуш берген. Өмүрбек Чиркешев аны жакшы билет, партиянын лидери. Чотоновду да сурап көрүңүзчү. Өмүрбек Чиркешев, сиз жакшы билесиз, добуш бергенби деп. Берген. Эгер Сариев добуш берген эмесмин десе, мени сотко берсин, бул чындык. Акылбек Жапаров Үзөңгү куушка да, Каркырага добуш берген, экөөнө тең. Эмне үчүн элди алдап атасыңар силер? Сыртта окуган балдар дейсиң. Сыртта карапайым адамдын балдары окуй албайт. Кыргызстандагы контрактты төлөй албай атат. 50 000, 55 000, аягы 30, 20 миңден өйдө. Кантип төлөп атат? Сыртта 100 бала окууга кетсе, ошонун экөө карапайым элдин балдары, калганы бүт чоңдун балдары, мамлекет талкалап тоногондор, шаардык кеңеште да жакшы кызматтар дагы. Айланайын элим. Биз уктап жата берсек, кул болуп ойгонобуз же жок болобуз. Кайдыгер болбойлу, шайлоого барбайлы деген токтотолу. Шайлоого барыш керек же болбосо баарына против беришибиз керек. Маселен, 3 миллион шайлоочубуз бар, 3 миллион 100 миң, ушундай 2 миллион 100 миң катышат. Эгер шайлоого барбасак, баарына против болсок, бул жакшы. Эки жолу буларды каршы добуш берсек, анда утабыз. Бирок бюллетень ашыкча жасалып калат да, аны ойлонушубуз керек да. Ар бир участкада народный контроль, элдик көзөмөл болуш керек. Биз анте албайбыз. Кечирип коюңуздар, элим, көп адамдар эки жүздүү болуп кетти. Кайсы партия акча берсе, ошого чуркап жүрүшөт. Мына биздин штаб ачылды эле, Илбирстен акча бересиңби деп кээ бирөө келиптир. Бизде акча жок, айланайын элим, ойлонсоңуздар, биз да кошулуп кеткенге даярбыз, эгерде мынтип берсең. Бирок биз кошулбайбыз, таза баргыбыз келет. Ата мекен боюнча дагы айтайын. 2000 жылы булар шайланып келет, партиялык система менен дагы, бир мандаттуу менен дагы. Аны Өмүрбек Чиркешев, Темир Сариевдер жакшы билет, Темир Аргенбаевич Сариевдер. Ата мекен партиясы, Адилет партиясы, анан Акаев түзгөн партия. Ал жеңге ким кирет? Амангелди Муралиевдин партиясы кошулган, өзү барган эмес. Атамбаевдин партиясы СДП кошулган, аны мен жалганга чыгарбайт. СДСпи, ушундай партия түзгөн, Алга, ушулар дагы жана башка. Анан Аялдар партиясы келген, Токон Шалиева жетектеген, Роза Акназарова беле, ким эле, ошол айым, анан бир орус кийин алмашыптыр айым. Ошол үзөң куугуш кетип атканда, Абсамат Масалиев, Раматылык атабызга окшогон бир топ депутат чыгып кетет: Арслан Малиев, Эркин Бүлөкбаев, Абсамат Масалиев, Адахан Мадумаров, Бекназаров. Калганы калып калат. 60 депутат мыйзам чыгаруу болчу, эки палаталуу болчу, эл өкүлдөрү мыйзам чыгарат. Ошол жерде 35-36 депутат үзөң куугушка добуш берет. Ошонун ичинде Сариев мырза да бар, Чотонов да бар, муну алар жакшы билет. Дүйшөнкул Чотонов жана Текебаев менен камалбадыбы, экс министр. Эми кудайды караш керек да, туурабы? А Жанар Акаев, мен анын жигити сыйлайм, парламенттер 15 депутаттын ичинде күчтүү, бирок өзүнчө партия кураса болот эле да барса. Текебаев, Өмүрбек Чиркешев туура чоң оюнчу. Ал ошол кворум уюштуруп, катышып коюп деп айтылып жүрөт 2000, бирок өзү үзөң куушка каршы добуш берген ал киши, туура. Анан Жанар Акаев, бул оппозиция болгон эмес, Атамбаевдин партиясынын аркасы менен өткөнсүз, туура. Жанар Акаев менден 2 жаш кичүү болушуңуз керек. Өтүп, шайлоого чукул. Анан ага чейин Азаттыкта эле иштеп жүргөн журналист болуп, даже Али Токтокуновдой болуп чындыкты айта алган эмес. Азыркы Азаттыкта иштеп жүргөн жанагы вице спикер болгон Аида Касымалиевабы, ошол дагы азыр бийликтин партиясына кошулуп атат. Булар өмүрү чындыкты айтып, оппозиция болуп көргөн эмес. Парламентке келгенден оппозиция болуш оңоюраак, анткени ал жерде укугуң бар, ыйгарым укугуң мына ошондой. Анан ырчы ырчы, бийчи бийчи ойдон калбаса, саясатчы саясатчы өзүнүн, ар ким өзүнүн кесиби менен кетиш керек. Ал үчүн реформа болуш керек. Бул байлар Кыргызстандын сырткы, биздин чек арада турган жерлерди эле саткан эмес, ички жерлерди да басып алышкан. Шаардын чекелериндеги жерлерди, маселен, Ататүрк паркын, Мустафа Кемал атындагы, 250дөн ашык киши, байлар басып алган. Мурунку депутаттар көп үйдү менчиктештирип алган. Аны Өмүрбек Чиркешевдер жакшы билет. Кайсы кылып койгон эмгеги үчүн алышкан булар. Бул эмне деген акмакчылык? Мейли, 5 жыл жаша депутаттык үйдө, үйүң жок болсо, бирок аны менчиктештирбеш керек да, туурабы? 5 соток жерге эл жетпей жүрөт, а булар болсо басып алган шаардын ичин. Шаарда 80-70% этаж үйлөрдө ушулардыкы, квартирага берип коюп жашап жүрүшөт. Өзүнүн эчтекеси жок болуп чыгат. А бирок текшере келсе, Финпол, АКС, прокуратура текшерип келсе, буларда көптөгөн байлык бар. Кыргызстандын мамлекет тоногон, талкалаган адамдар. Биз ушунун баарын эмне үчүн айтпайбыз? Кыргызстан партиясын колдогондор, Шакин, Абдыкерим Шакин менен Канат Исаев жетектегенде, Мекеним Кыргызстанды, Биримдикти колдогондор, кечиресиздер, булар ички мигрант. Булар кайсы ченде акча, кайсы ченде дүйнө эптеп депутат болуш керек. Элдин, мамлекеттин булар кызыктырбайт дагы. Анан Өмүрбек Чиркешев жана СДПдан алтоо кирди. Темир Аргенбаевич кошулду. Анан Жаңы Демдеби жана айыл чарба министри болом деген жигит. Эми бул сөз жок да. Эми мен деле Өмүрбек Чиркешовдун оппозиция болуп жүргөнүн билем, баарыбыз эле билебиз, туура, биринчи саясатчы деп айтылып жүрөт элде. Бирок эми ар нерсенин чеги бар да. Жазалма оппозицияны Өмүрбек Чиркешев өзү депутат болобу, болбойбу, бир кудай билет, себеп анын артында жанакындай сот иштери бар. Темир Аргенбаевич Үзөң Кубушка добуш берген деп атам, бул чындык. Анан Балыкчы Корумду жолун эле текшерип койсо, бара албайт, жазалма оппозициянын чеги бар. Момунбековго Учкун боюнча иш козгоп коюшу мүмкүн. Эмне үчүн биз муну карап турабыз баарыбыз? Мен эми ийгилик каалайм, бирок, урматтуу Сооронбай Шарипович, сиз бир ууч топтун, төрт беш партиянын лидери эмессиз, президент эмессиз, сиз Кыргызстандын президенти, лидерисиз. Баарына тең караңыз, баарына акыйкат караңыз. Эл башчысы болгондон кийин ошол төрт беш партияны эле эмес, баарына ак болуңуз. Анан жанагы мурунку байлардын балдарынын же бул жер саткан, жеке менчиктештиргендин баарын каршы, ушуну өзүңүз көзөмөлүңүзгө алыңыз. Антпесе алар президенттен бат алдык деп дагы эле кошомат кошуп жүрөт. Эртең башыңызга иш түшсө, ушулар эле сизди биринчи сатып ийет. Анан Асылбек Шариповичке айтам: сиз депутаттыкка барбаңыз, мурун Атамбаевдин убагында болгонсуз, барсаңыз, чоң ката кетиресиз. Балким, бизди камап коесуңар, бизди жок кыласыңар жалган иш жасап, жалган бир кылмыш ишин токуй калып. Антсе эле айтты: «Сени жалган иш менен камап коебуз, соттор биздин колубузда, акчабыз да бар, бир ашып кетсе 10-20 миң доллар турасың, башың жок кылып коебуз», — дейт. Билем, каракчыларың жок кылып коет. Айланайын элим, ойгонолу. Парламентке барыш үчүн мыйзам жасала турган адамды, ошол жерде өзүнүн статусун, функциясын билген адамдарды алып баралы. Бир билими бар, духу бар, элдин таламын ташкан, жер сатпаган, мамлекеттик талаптан болгондорду алып баралы. Мурунку эле байлардын балдарын алып барбайлы. Анан четтен окуган дейт, четтен Акаев да Россиядан бүтүп келген, Бакиев дагы, Атамбаев да. Эмнени жыргатты булар? Аны баарыбыз билебиз, эмнени жыргатышты. Оксфорд, Кембриджди бүтсөң дагы, жүрөгүңдө ыйманың жок, башың иштебесе, эч нерсе чечпейсиң. Дүйнөнү окубай туруп Чыңгызхан эмне деген империя курду? Сталин деле айтылып жүрөт, төртүнчү класска чейин окусаңыздар окуган деп, бирок эмне деген империяны башкарды, Советтер Союзун башкарды. Кудайга шүгүр, баарыбыздын билимибиз жетиштүү. Мен юрист, экономист катары өкмөттүк кызматта да иштедим, Жогорку Кеңеште да иштеп көрдүм жардамчы болуп. Анан жана Эрнис Бөрүбаев эми ал коомдук жардамчы болду, общественный помощник, айлык да берилбейт, жөн эле карточка берип коет эл менен иштеш деп. Анан бир аз жардам берсе, мен анын, Алла ыраазы болсун, ишине ийгилик каалайм, үй бүлөсү менен аман эсен болсун. Бирок депутаттык пост, урматтуу Эрнис Бөрүбаев деген тамада, мен сизди сыйлайм, актерсуз, бирок саясат бул оюнчук иш эмес, депутат бул оюнчук иш эмес. Ажеңге бакылдап сүйлөп коюп, тойду алып баргандай иш кылам десеңиз, чоң жаңыласыз. Анан элим дагы, сиздер туура багытта, туура бир нерсе кылбасаңыздар, болбойт. Айланайын, мамлекет баарыбызга керек, баарыбыз балдарыңыздардын келечегин ойлоңуздар. Кандай мамлекетте жашайбыз? Дагы эле Россиялап, Түркиялап, Казакстандап же Европалап тентип кете береби деп, биз ички мигранттарды, саясий сойкуларды бүт тазаламайынча, мамлекет эч качан оңолбойт. Биз штабты ачтык, Жаштар партиясы. Мен Жанар Акаевге айтып атам, өзүнчө партия курап барсаңар болмок, себеп кошулганды баарыбыз билебиз, бирок баягыларга эле кошулуп атпайсыңарбы? Биз улардан тажап бүтпөдүкпү? Эмнени жыргатышты булар, саясий сойкулар? Азыр коррупционер бир гана Жумали, Кубанычбек Жумалиев менен алышып атат. Эмне үчүн башкасы менен алышпайт? Кубанычбек Жумалиевди кустуруп туруп, Тайырбек Сарпашев, Апас Жумагулов, Муралиев, Атаканов, Пирматов, Примов, Алы Карашев, Акылбек Жапаров, Токон Шалиева, Садыбакасова, Өмүркулов Иса, Ырсалиев Зарлыбек, Индира Жолдубаева, Аида Салянова, бүт баары 90% буларды алып барып туруп эле кустуруш керек. Буларды камап кереги жок. Айланайын элим, жердешчиликти деген токтотолу, мурунку бийликтегилерди колдогонду токтотолу. Азыркы бийлик дагы эч нерсе чече албай атат, жалаң шайлоону кантип өткөрөбүз деп атат. Анан жана депутаттарга айтарым. Алар амалданып атат. Спикер да айтты, Дастан Бекешев да айтты, эки Дастан. Кичине уят болуш керек да, шайлоону жылдырабыз деп. Эгер жылдырсаңар, таркап кеткиле. Себеп, шайлоону жылдырсаңар, силерде депутат деген статус бар, силер билбейсиңерби? Айлык албаган менен бизнесиңерди кыла бересиңер, депутаттык статусту пайдаланып алып. Таркап кеткиле анда же болбосо шайлоону убагында өткөрөбүз. Антип оюнду кылбагыла, өткөргүлө. Бул оюнчук эмес. Күрөөнү 100 000гө түшүш керек, түшүрүш керек. Даже карапайым эл кантип барат? 5 миллион деген бул оңой акча эмес, 73 000 доллар, 72-73 миң доллар. 1%ке чейин түшүш керек өнүгөбүз десек. Себеп, элдин ичинен 20 000 добуш алганда шайланып келсе, ошол жактан бир блок болуп биргебиз же болбосо баарына каршы добуш берели. Карапайым элде каякта акча? Бул байлар өзүнө карап 100 000, 5 миллион деп алды. Ошондуктан, элим, ойлонушуңуздар керек. Биздин штабка келиңиздер, Илбирс имаратында, Киевский, Илбирс имаратында, Киевский жагынан киресиздер, үчүнчү этаж, жетинчи кабат. Биз сиздер менен дайым, карапайым эл мененбиз. Саламатта болуңуздар, урматтуу мекендештерим.